Салам, туугандар! Мына азыр көлдөн Бишкекти көздөй кетип баратам. Анан момундай бир кызыктуу кубулуш көрүп атам. Силерге азыр көрсөтүп коеюнчу. Мына бул тарап көл тарап, көл тарап. Мына туптунук асман, тоолор, карагылачы, кандай керемет. Анан кетип баратып эле бир маалда мына туман башталып атат, туман башталып атат. Уже тоолор көрүнбөй калыптыр. Анан тияк эчтеке көрүнбөй калды. Мына Чүйдүн, бул эмне, бул туман эмес, бул негизинен ошо Чүй тарапта жанагы ТЭЦ жанагы жагылган. Мына кыш жакындабадыбы, электричество азайды. Эми элдин баары көмүр жагып, ошол көмүрдүн бозу бизди эми каптады. Муну кандай кылабыз эми? Ошо чечиш керек го, анткени Чүйдө негизи эле элибиздин көп бөлүгү ошол Чүйгө чогулган. Чүйдө көп шаарлар бар, Чүйдө элдин баары ушул жака жыйылып атат. Бирок ошол ден соолук кандай болот, бала чагыбыздын келечеги кандай болот, ошону ойлонолу, туугандар.